Эми, ата, бирдеке сураныч да. Кош. Баягы сиздин устатыңыз Аскар Суранов, Эргешбай Токуровдор жөнүндө да бир окуяларын айтып бериңизчи. Айтып берейин. Мен сизден бир суранайын, бир кол чаап коюңуздарчы. Микрофон. Албетте, күлкү жанрында сахнада жүрүүнүн методикасы, өзүнүн репликасы, өзүнүн кандайдыр бир чыгармачылык касиеттерине бүт таалим тарбия көргөн адам гана сахнага алып чыга алат. Менин улуу агайларым Эргешбай Токуров, Аскар Суранов деген. Аскар абам бар экен, азыр 90га жакындап калыптыр. Бүгүн барсам, кичине табы айнып калыптыр, алып келе албадым. Сахна алып келип отургузуп коюп туруп, концерт берейин дедим эле. Жанагы айтып аткан тамашаларымдын 75%и ошол Аскар аканын тамашалары. Мен ошол киши менен көп жүрүп калдым. Эми ушул Аскар акалардын бир тамашасын айтпасам болбойт. Башында айтканмын, эми азыр толуктап айтып берип коеюн. Аскар ака менен Эргеш ака 80-жылдагы супер куудулдар. Булар супер куудулду жеңип, Бишкекке барышат, Фрунзеге. Ал жерде да чоң байге алышат. Бирөөсү айтат дейт: «Аскар аба, мына алапты эмес, наркы апта бир катта той кылып атам, тойго барың», — деп айтат дейт. «Качан?» «Мына апта эмес, наркы апта», — деп айтат дейт. Наркы апта менен берки аптаны ажырата албай, жолго чыгат булар. Фрунзеде, Фрунзе сонун шаар экен дейт, көк мөк жапжашыл дейт. Суу, жолду машина суу менен чачат экен дейт. Жолдун бул четинде данак данак сулуу кыздар келатат дейт, жолдун бул четинен намаз жумадан кайткан, тырышып калган чалдар келатат дейт. Суу чачкан машинадан качам деп, бир кыз талпа келаткан чалдардын бирөөнү басып жыгылса болобу. Аскар ака жүгүрүп барып жанагы чалды: «Аба, туруң, чапаныңыз чаң болуп калыптыр», — десе, аксакал айтат дейт: «Ой, балам, жанагы суу чачкан машинең дагы келеби?» Автовокзалга барсам, бир местага төрттөн билет сатып койгон, автобус өлдү, өлдү, минди, минди дейт. Көрсө, Жамбул менен Ташкентке элдер чыгып алган экен. Арткы эшиктен чыга берейин деп чыксам, бир орустун чыккан кекиртекти кысып койгондонбу, уктап кетиптирмин. Көзүмдү ачсам, бир чоң Ивандын колтугунун тагында турам дейт. Адам батпайт автобуста, өлдү, өлдү, минди, минди. Азыр бизнесмен, коммерсант десеңер, алып сатарды илгери чайкоочу деп койчубуз дейт. Чайкоочу жеңелерден бир ону келип, шопурду тырыштырып атат. Эй, шопур бала, бизге место барбы же жокпу? Деп калды дейт. Мен отурган жерге чыга бергиле деп, шопур ишарат кылып калды. Бир 10дой жеңе шопурдун астына чейин чыгып толуп калды. Эл тополоң кылып атат: «Айдабайсың, автобусуң жүргүз, айда!» Шофер автобусун жүргүзүп алып, скоростун таппай атат. Кана, мына жерде скорость, а мына жерде узун скорость бар эле го, бир экиге салган. Кана, мына жерде бир жеңе палпастап барып, түйүнү коюп отуруп алган экен. Элиңди көрүп калайын, айтам деп эле мешать этип атат деп. Мына касапак сенин скоростуңбу? Мындайраак коюп койсоң болбойбу? Айттым, мешать этип атат, өлүңүндү көрөйүн. Скоростуң менен кара жерге. Астында бойдок жигиттерден бар экен, алмадан эрсеңи кармап алып ээрип атат дейт. Ох, ништяк, ох, ништяк. Караган кемпир карап отурган: «Өл, өлүңүндү көрүп коеюн, пыштак деген чалым алып кетип барган сүзмөнүн жарымын этип жок кылдың, а?» Артта бирөөнүн бутун бирөө тебелеп алыптыр дейт. «И, бутум!» — дейм. «Вай, вай, вай, бутту өлтүрдүң!» Алдына караса, бир чоң адам. «Брат», — десе, брат үнү жоонураак экен. «Эмне?» Эчтеке. Тебелей бериң, бир жерде чоң болуп иштейт окшойсуз. Десе, жана үнү жоон айтат дейт: «Иштебейм, мен бекерчимин», — десе, берки айтат дейт: «Ал эмесе путуңду асып, пачагыңды чыгарып таштайм». Ортодо бирөөнүн чөнтөгүнө бирөөнүн колу кирип кетиптир. «Мына кимдин колу?» — десе, артта бирөөсү: «Меники». «Эмне кылып атасың?» «Акча алып атам». «Кандай уяты жок немесиң, бирөөнүн чөнтөгүнөн акча аласыңбы?» — десе, арттагысы айтат дейт: «Кыдык быдык кете бер, тыгылышта сеники меники барбы?» — дейтмиш дейт. 18 жашка толо элек кыздын артына 70тен ашып калган аксакал жабышып алган экен. Кыздын жини суу көтөрбөй атат дейт. «Ал сакалыңды, сакалың ал дейм, бар жогум кычыштырып берди», — десе, аксакал айтат дейт: «Кызым, 30 жылдан бери кемпирдин алдына алып алган сакалды автобуста кантип алып алайын эми? Менен жөн эле кете бер да», — дейтмиш. Бир жеңе түйүнчөк кучактап келатат дейт, бир жигит тийишип келатат. «Жеңе, кандайсыз? Колуңуз чарчады, түйүнчөгүңүздү мага бериң, мен көтөрүп кетейин», — деп, түйүнчөктү өйдө көтөрүп келатса, түйүнчөктөн тамчылап суу агат. Даам татып көрсө, аябай ширин. Жеңесине кайрылат: «Эмне алып кетип баратасыз, жүзүмбү? Жүзүмүңүз эзилип калыптыр, а, жеңе?» — десе, жеңеси: «Жүзүм эмес, эмне болуп атасың, күчүк алып кетип баратам мен». Анан: «Эмне, мунун суусу ширин го?» — десе, жеңеси айтат: «Капа болбо, бул күчүк сахарный диабет», — дейт дейт. Ошко келип түшсөк, өзгөнүн автобусу бош турган экен. Көрсө, өзгөндө күрүч майрам болуп аткан экен дейт. Көрсө, ошол жака тойго жөнөгөн экенбиз дейт. Бош автобуска чыгып отурсам эле, оштун тили менен айтканда, бир акмакты, бир байкушту төрт акмак дейт, кисабир балдар дейт, кубалап алган дейт. Автобусту эки чимирилтип айлантып, жанагы байкушту чыга бергенде жоон сандан бутуну кесип кетип калды дейт. «Кудай сактады, Аскар, кудай сактады», — деп жаныма келип отуруп калган. «Кудай сактап эле бир бутуңду кесип кетип калыбадыбы?» — десе, «Акчасы мынягында эле», — дейт. Тойго барса, тойдун сону болуп калган экен, казганактап эл толуп калган экен дейт. «Ырда», — деп калды. «Ыр билбейт элем», — дейт. «Ырда», — деди дейт. Ырдап калдым дейт. Ырдайын десем, бир самоордо турган жаш жигит экен, чуркап келип чыны суна койгонун, суусап калганын байкап турган экен деп. Суу экен деп уртта берсем, кайнак шорпо экен, тилим күйүп калды дейт. Көзүмөн жаш токтобойт дейт, шолоктоп ыйлайм. Чалдардын бирөөсү: «Өө, эмне ыйлап атасың?» — деди дейт. «Ноокатта бир энем касал эле, ошону эстеп ыйлай бердим», — дедим дейт. Магаласып алып, жанагы аксакал да шорпосун урттаганда тили күйүп калды. Мен суроо берип атам: «Ооба, мен ыйласам, сиз да ыйлайсыз да, эмне болду?» — десем, «Э, балам, жанагы ноокаттагы энең өлүп калбадыбы?» — деп айтат дейт. Сүйлөй эле бересиңерби? Ыр пыр билесиңерби? «Ырда», — деп калды дейт. «Ыр билбейт элем», — дейт. Кудай берген Темировди ырда десем, ал болбойт дейт. Садир Султановду ырда десем, ал болбойт дейт. Кенжешти ырда десем, ал болбойт дейт. Кыскасы, жүдө түштү дейт. Эргешти сен ырда десем, болбойт дейт. Өлүп кетсин, анан өзүм ырдадым дейт. Бардыгын эске ордуна салып алып, Аскар ака: «Эй, эчки теке зоодайым, элимден чыккан оодайым, кара теке зоодайым, а, калкымдан чыккан оодайым, ыргалып басып сен келсең, тойдун көркүн оодайым, короодон келип козасаң, койдун көркүн оодайым, эл ичинен бөлүнбөй, эриңизге көрүнбөй, чын сүйүүнүн дардынан чымыныңыз болоюн», — деп көзүмдү ачсам, эл кол чаап атат дейт. Ха, сонун ырдап атат экенмин, көзүмдү жумуп алып тытып атам дейт. «Эй, чымының болуп алып, оромолуңа коноюн, оромолуңдан учурсаң, башыңызга коноюн, башыңыздан учурсаң, кашыңызга коноюн, кашыңыздан учурсаң, кирпигиңе коноюн, кирпигиңден учурсаң, көзүңүзгө коноюн, көзүңдөн учурсаң, мурдуңузга коноюн, мурдуңуздан учурсаң, илабиңе коноюн, илабиңден учурсаң, тамагыңа коноюн, тамагыңдан учурсаң, сәл нарагына». Көзүмдү ачсам, эл жок дейт, бир караң көрүнбөйт дейт. Кап, туура эмес ырдап койгон турбаймынбы, эмне кылсам экен деп карасам, бир энем отурат да жер чукуп. Менин ырым ушу энеме жакты окшойт деп: «Эне, менин ырым сизге жактыбы?» — десе, энеси айтат дейт: «Садагаң болоюн, сен бир бала деп сүйлөп атасыңбы? Менин кулагым укпайт, балам. О, тагыңдагы төшөк меники да качан бошойт деп, ошону карап отурам», — деген экен. Эргеш ака деген кудул өтүп кетти бул жарык дүйнөдөн. Аскар ака бар, Эргеш ака өтүп кетти. Эргеш ака айтат, Эргеш аканын бир тамашасы бар эле. Эргеш ака жазма кудул, Аскар ака кулакка куйма кудул. Анан айтып калат эле: адамдын баласы каяктан жаралган? Маймылдан, Чарльз Дарвинге такалат дейт, чымын чиркейден, кесектен, ылайдан. Бүт өкүлдөр топтолуп кара койго келип талкуу жүргүзөт. Ошондо грузинден келген өкүл айтат имиш: «Слушайте, друзья, человек появился из обезьяны шимпанзе. Вот сперва шимпанзе, потом львица, годорзе, ну, наконец-то думбанзе». Аримандан келген өкүл: «Вы тоже неправильно говорите, ара. Человек появился из обезьяны орангутан. Вот сперва орангутан, аватитян, нюнян, ну, наконец-то на шахмат сакапьян». Азербайжандан өкүл келатат. Ача бола болурсан, чүрек ермирсен. Человек появился из обезьяна байоглу. О севера байоглу, потом булбул оглу, потом Көрөглу. Өзбекстандан бирөө келатат. Nima deyapsizlar, gaplaringga tushunmayapman, tavba qildim. Человек mi? Человек появился из обезьяна Гарулло. Ha. Вот сперва Гарулло, потом Хайрулло. Shuhratullo, Ne'matullo, keyin Ismatullo. Кыргызстандан келген өкүл: вы тоже неправильно говорите, друзья. Человек появился из обезьяна попугай. Вот сперва попугай, потом анарбай, кочкорбай. Ну, наконец-то Эргешбай деген экен дейт. Рахмат, ошо. Албетте, сүйлөй турган сөз кезек берели. Бир убактарда бирге ошол Телманда иштеп калганда, Дастан Эгел ансамбльде ноокат иштеп жүргөн мезгилдерде бирге иштешип, бирге жүргөн ушул Асат Продакшнди тартып аткан ушул балдарымдын атасы, менин бирге жүргөн кабике болуп калган досум Туратты чакырып коеюн, кол чаап койсоңуздар. Турат Каары Москвадан келип калыптыр, бир кол чаап койсоңуздар. Мына ошо чыгармачылык иште, творчестволук иште немелеп жүрөсүң. Мындан дагы ийгиликтерди каалайм, көп көп жакшы ниеттерге, ошондой нерселерге жетишип жүрө бер, ушундайдан дагы бир эки немени өткөр. Мен дагы мындай көбүнчө попурриге көбүрөөк басым жасайм. Украинада жүрүп жазган элем ошо попуррини, анда кабыл алып коюңуздар. Төштүк, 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 түштүк тараптан. Төркүн, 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 төркүн тамак бар. Ошончо да ошко, ошко келгиле. Шарпа, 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 шарпа ичкиле. Сени мени алдадың, сени мени алдадың, сени мени алдадың, неге мени алдадың? Нарын, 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 меймандос келет. Нанга караганда эти көп келет. Ошончо да ошко, ошко келгиле. Шорпо, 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 шорпо ичкиле. Сени мени алдадың, сени мени алдадың, сени мени алдадың, неге мени алдадың? Туш келипсиз ноокатка, Кудайым берген ооматка. Ноокатыңда эмне бар, ноокатыңда баары бар. Базарга кирип карасы, түрдүү тамак баары бар. Сеники салынган, демдеп койгон чайың бар. Сени мени алдадың, сени мени алдадың, сени мени алдадың, неге мени алдадың? Ти казала понеділок, підем разом по барвінок. Я прийшов, тебе нема, підминула, підвела. Ти ж мене підминула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розвела. Я ж тебе підминула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума розвела. Ти казала у четверг, пойдем-ка на концерт. Я прийшов, тебе нема, підминула, підвела. Ти ж мене підминула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розвела. Я ж тебе підминула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума розвела. Рахмат.